Караңыздар, бир Африканын бир токоюнан бир жырткыч арстанды кармап келсек, могу жерге жырткыч, анан алтындан чоң кылып капас жасасак, сетка, анын ичине киргиздик. Анан анын ичинде ваннасы бар, суусу бар, кондиционери бар, тамак ашы бар, баардык шарттарды түзүп берсек жанагы арстанга, анан ошол жерде жашай баштады. 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл жашаса, ошол ошончо кымбат, ошончолук комфорт, ошончолук кымбат баалуу алтындын кадырын жетпей, жана арстан 20 жыл бою ошол жерде жырткыч бойдон жашай берет. Чөйрө аны өзгөртпөйт, чөйрө өзгөртпөйт, ошол бойдон жашай берет. 20 жылдан кийин ичине кире калсаң, сени жеп салат. Эмне зарыл ошончо исрап кылып, ошончо акча каржылап? Мен эмнени айткым келип атат? Адамдар бузулганда, адамдар жырткычка айланганда, бирдиге кылып, жалаа кылып, ошол жерде иштебесин. Мен ошол жерге бара албайм, мен ошол эмеге, мансапка мен жете албайм, бирок мен жете албасам да, тиги иштебесин деп жалаа жаап аткандар бар. Жана башка ушинтип адамдар жырткычка айланганда, жана чаян бар го, чаян бирөөнү чагат, өзүнө пайдасы жок, өзүнө зыян, уусу кетип атат, күчү, энергиясы кетип атат, бирок мен, мага зыян болсо дагы, тиги жашабасын деген чаянга айланып калганда адамдар, аларды дагы жанагы арстанга окшоп алып келип туруп, ушул биздин азыр жырткычка айланган кээ бир адамдарды эске алганда, ушинтип ушуларды оңдойм деп, ушуларды оңойм деп, ушуларды өнүктүрөм деп, ушуларды жолго салам деп туруп, анан айлана чөйрөнү комфорт кыла баштаса, жолдорубуз Токионун жолундай болуп кетсе, имараттарыбыз Дубай болуп кетсин, жана башка дүйнөнүн эң күчтүү компаниялары келип, биздин светтерибизди жана башка жактарды оңдоп салса, эң мыкты дүйнөдөгү өнүккөн шаар болсун, бирок жанагы адамдар ошол бойдон калат. Ата баланы сыйлап калбайт, кошуна кошунасы менен жакшы мамиледе болуп калбайт, жана жырткычка окшоп эле тура берет. Анын ичиндечи эмне кылыш керек болчу? Башында жанагы арстанды могул жерге алып келип, алтын капазга салбай эле, ошол алтын кашыктын бир ондон бир бөлүгүнү бир тарбиячы, баягы циркте иштеген кишиге бергенде, тарбиячыга, ал ошол арстанды эмне кылмак? Мындай кылса, отко секирет, мындай кылса, сууга секирет, мындай кылса, жатат, мындай кылса, секире турган кылып тарбиялап коет. Кичине акчага, аз маз акчага тарбиячыга жумшаш керек болчу. Анан ал арстан койдон жоош кылып коет аны, тиягына биягына от менен, ток менен ура берип. Тарбия түшүнүктүүбү? Ошон үчүн биз азыр Кытайдан, тияктан акча алып, жолубузду оңдойлу, арабтар 100 мектеп салып берсин, кореецтер келип, дагы бир машина заводдорду куруп салсын, бул курулуш менен ал өнүкпөйт адам баласы. Ошого кетип аткан акчалардын, куралдын, араб мына орустар баардык куралын алып келип салып атсын, биз тынч жашап калбайбыз. Курал көбөйгөн сайын кошуна өлкөлөр менен чыр чатак боло берет. Эмне кылыш керек? Ал үчүн илим билимге аз гана акча коротуш керек. Мугалимдерге, эжейлерге, курс өткөндөргө ушул акчаны көбүрөөк айлыгын бериш керек. Ал менин балам багат эле, анан кийин тиги бияка барып келишим керек эле, кечигип атам дебеш керек. Ал ушундан бөлөк жумушу болбош керек мугалимдин, агайдын, устаздын, имамдын. Анан алар деңгээли жакшы тарбияларды берет. Түшүнүктүүбү? Сиз терезеңизден карадыңыз, телевышка курулуп атат, чоң неме, Россиядан, Америкадан чоң бир ошка келди, Билайн келди жана башка. О, биз эми жакшы, связыбыз жакшы болот экен деп сүйүнбөңүз. Ал связь бар болсо деле бактылуу боло албагандар бар, жок болсо деле бактылуу боло албагандар бар. А мечит курулуп аткан болсо же бирөө бир мектеп куруп аткан болсо, садик куруп аткан болсо, же бир төрт киши дааватчылар келип, үйүңүздү такылдатып айтып аткан болсо, же бир жолукчан эжелер бир конкурска сизди чакырып аткан, ошондо сүйүнүңүз: а биздин келечегибиз бар турбайбы, мына илим, жарыктык келатат турбайбы биздин өлкөгө деп сүйүнүңүз. Таалим. Анан адал оокат. Адал оокат илим билимде эң негизги нерсе. Бир жаш бала алтын доордо, мурдакы такба доордо, кошунасынын үйүнө кирет дагы, жанагы кымыздык бар го, кымызды куюп койгон, ошону шибеке менен тешет дагы. Иче баштайт 5-6 жашар бала. Анан үйдүн ээси көрүп калат дагы: «Булар кимдин баласы?» Таанып калышат. Ошол айылдын, ошол шаардын казысынын, чоң үлкөн такыба адамдын баласы. Анан аялы менен күйөөсү: «Эми буларга айтсакпы, айтпасакпы? Эмне себептен бунун баласы биздин үйгө кирип уурулук кылып атат? Жок, айтпай эле коелу, эми бала да эми», — дейт. Анан: «Кой, булардын балдары дагы өздөрүндөй болуп жетилиш керек». Кыскасы, ойлонуп отуруп, анан бир күнү айталы деп кой деп, анан казынын үйүнө барып айтышат: «Сиздин балаңыз биздин үйгө келип, ушундай кымыздыктан тешип ичип кетти», — десе, анан: «Макул, кечирип коюңуз, баланы тарбиялайбыз», — деп. Анан кийин бала айткан да жок, урган да жок, башка бала ойноп жүрөт. Анан аялы менен күйөөсү сүйлөшөт: «Эми экөөбүз үйлөнгөндөн баштап бүгүнгө чейин эмне күнөө кылдык, балабыз ушул ишке барды?» Ойлонот, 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 эч бир күнөө жасашпаптыр, мындай олуттуу, жакшы доор. Анан аялы бир күнү айтат: «Кечиресиз, таксырым, мени ушул бала курсагымда учурда ошол үйгө мен ийне сурап киргем», — дейт. Анан аялы чыгып ийнени бергенде: «Буну кичинерээк экен, чоңураак ийнеңиз барбы?» — дегем дейт. «Колумда кичине ийне калган», — дейт. «Анан ал чоң ийнени алган үйгө кирип кеткенде, мен жана талгактын себебинен ошол жерде бир мөмө, апельсин, бирдеке, ошого сайгам дагы, согун соруп ичип алгам», — дейт. Ошол бир тамчы болсо дагы арам суу, уруксатсыз суу барды балага. Бала төрөлдү, ошол үйгө кирип, апасыга окшоп тешип, кымыздыктан сүт ичип атат. Мына ушул биздин ар бир кылган ишиңиз, жакшы, жаман ишиңиз келечегиңизге, балдарыңызга таасир этип турат.